Курманжан датканын жеке жашоосу тууралуу анча белгилүү болбогон бир нече фактылар. Эрте турмуш куруу жана качып кетүү. Курманжан датка жаш кезинде эркине каршы турмушка чыгып, бирок көп өтпөй качууну чечкен. Бул чечим ошол мезгилдеги аялдар үчүн болуп көрбөгөндөй кадам болгон. Экинчи никеси. Кийинчерээк таасирдүү башкаруучу Алымбек даткага турмушка чыккан. Бул анын лидер катары калыптанышына негизги учур болгон. Көп балалуу эне. Курманжан беш уул, бир нече кыздуу болгон. Бирок репрессия, каргашалуу окуялардын айынан алардын айрымдарынан ажырап, өмүрүнө көлөкө түшкөн. Үй бүлө курмандыгы. Элдин кызыкчылыгын жеке кызыкчылыгынан жогору коюп, адилеттикти, тартипти сактоо үчүн уулу Камчыбекти мыйзам бузгандыгы үчүн өлүм жазасына тартууга жол берген. Эне жана лидер катары ролу. Көптөгөн кыйынчылыктарга карабастан, ал үй бүлөсүнө кам көрүү менен элди башкарууну айкалыштыра алган.